Ассалому алейкум, Талас областынын Манас районунун тургундары! Манас району Кеңеш айылына тамсатка чыгып атат. Мына, жолдун боюнда мечит, жолдун боюнда мечит, ушундай эле бет маңдай болуп калат, почти трассада экен да. Бул жака негизи бизнеске аябай жакшы жер экен, любой бизнеске ылайык экен да. Мойка кыласыздарбы, склад саласыздарбы, ушул баардык бизнеске ылайыктуу жер экен. Анан общий аянты бир 24-25 сотик. Азыркы учурда бул жакта эч ким жашабайт, кожоюну Бишкекте экен көп жылдан бери. Там өзү шлактан салынган экен, мына жылуу там, мурунку тамдар. Азыр сырты менен тааныштырайык, анан ичине киребиз буюрса. Кенен кенен жер экен да, буюрса ардеке салганга кенен местолор бар экен. Бул огороду, мына жер күчтүү, ушудан билинет, жүгөрү аябай жакшы болуп калыптыр. Анан этеги ана талдарга чейин канал бар экен, ошо каналга чейин экен да. Бул жагы ушу огород тетиги немеге, сарайга чейин круговой, мал кирбейт, тынч жер экен. Там аркасы навес сыяктуу болуп калыптыр, бензин сатса керек мурда. Эшиктин тамга кошуп кухня салып аткан экен пескоблок менен, анан ошо Бишкекке кетип калгандыктан токтоп калыптыр. Азыр эми баарын кошуп, душевой топкаларын өзүнчө кошуп атпай, мына ошого ылайыктап кошуп аткан экен да. Кийин алган адам дагы улап кетсе болот экен. Бисмилля. Мына, киргенде ушундай комнаталар экен, мурунку полдор, погреб бар экен. Мына, көрүп тургандай, печкасы, айнек бар, пластик. Мына, чоң айнектерди коюптур, экөөнү тең катарынан коюп коюптур да, жарык түмөн. Бисмилля. Там жылуу дейт да аябайчы кышында, мына шлак деп койду, анан потолоктору да жылуу. Ошо мына үйү менен тааныштык, тегереги менен тааныштык. Анан таза суу бар экен, аны оңдоп койсо чыгат экен жанагы трубаларды. Ошол анан баасын 20 000 доллар сурап атат, еще кеми бар экен ошодон да. Экранда турган номерге байланышкыла. Жолдун боюнда алган киши бүттүгүн эми жасап, бизнеске ылайык нерселерди кылып койсо болот экен, туугандар. Талас областы, Манас району, Кеңеш айылында. Намаз окуганга мына мечит жапжакын, чыгып алып эле мына мечитке кире бересиздер буюрса.